Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары, амансыздарбы? 11 июнь 2020-жыл, Жалал Абад Келечек унаа базарындабыз. Азыр ички жагындагы сиздерге көрсөтүүчү экинчи катарды эми сиздерге Портер унааларынан жеткиргенге аракет кылалы. Алгач ушул Портерди сурайлычы, сатуучусу жанында отурат. Ассалому алейкум, канча деп атасыз? Баасын 350 000 деп турат. Мындай Портер, биринчи кузовдогу. Номер телефондору 550 38 10 20. Билайндагы бар экен, чалып байланышсаңыздар болот экен. Андан кийинкилерин да сиздерге көрсөтөйүн, сатуучусу бар унааларды көрсөтөйүн. Сиздер эмеспи бул? Көк мынасыбы? Канча деп атасыз буну? 450 000. Хундай Портер, биринчи кузов. Кабинасын дагы сиздерге айтып кетейин, ушул жерлеринен көбүнчө айырмалар болот. Бунун борту бир аз узун болот. 2004-жылы чыгарылган. Баасын айттык окшойт. Нарашкалары дагы коюлган. Менимче, родной краска го дейм, краска болбоптур, родной краска деп сиздерге толук айтып кетебиз. Андан кийинки унааларды дагы көрөлү. Ассалам алейкум, канчада атасыздар? 350. 350 000. Көрсөтүп коелу. Жылын жазбапсыз да, телефон номериңизди айтыңыз. Жакшы бааны айтып атасыз. Эмеби бу? Ютубтан чыгабыз. Мейли, андан кийинки алдыга жыла берели, биз убакытты өткөрбөйлү. Баары менен сүйлөшүп отурганга биздин убакыт жетишпей калат. Андан кийинки унааларды көрөлү. Сатуучулар отурат. Сатуучулардан алгач сурап алайлы. Ассалам алейкум. Көрсөтүп койсок болобу? Мейли. Жакшы. Хундай Портер экинчи кузовдогуларды сурап көрөлүчү. Ассалам алейкум. Көрсөтүп коелу? Жок, сатылды. Сатылдыбы? Менин братаным экен, баары тарта бер. Канчага кетти? 370ке. Аябай сонун. Беркесин берсин. 370 миңге саттым дейт ушул Портер, экинчи кузовдогу. Андан кийинкисин сиздерге көрсөтөлү. Мына сиздикиби? Бул дагы сатуучусу жанында жок экен. Мына сатуучусу бар агаларыбыз менен сүйлөшүп сиздерге көрсөтөбүз. Ассалам алейкум. Ага, канча деп атасыз буну? 460 000. 460 000. Баасын 460 000 деп 2002. айтылыш баасы болуп атат. 2002-жылы чыгарылган. Номер телефонуңуз? 772. 772. 74. 74 38. 58. 58. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Жазуусу жок болгондуктан мен сиздерге мына ушундай оозеки айтып берип турамын. Сатуучу өзү дагы бизге кайталап айтып берди. Андан кийинки унааны көрүп атышат го. Менимче, сатылып жатат окшойт. Ассалам алейкум. Сатылып атабы? Сатылып атат. Көрүп атышат. Жакшы, канча баа болуп атат? 440ка бербейт азыр. 440ка бербей жатасыз. Жакшы, жакшы сатып алыңыз. Андан кийинкилерди дагы көрөлү. Сатуучусу бар жеринен. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, биз ошентип Портер унааларынын баш катарына дагы чыгып калдык. Сиздерге экинчи кузовдогу Портерлерди көрсөтөлү. Унаа айдасаңыздар, мына ушундайларды айдаңыздар. Кондиционер бүт баары иштейт экен. Азыр кыймылдаткычы жүрүп турат. 2019-жылы чыгарылган, 133-мотор турат экен, коробка автомат, баасын 15 000 доллар. Номер телефондору жакшылап жазып байкап алыңыздар. Арткы борт нарашкалары менимче азыр сурап коебуз. Ички көрүнүштөрүн мына көрдүңүздөрбү? Ичине кирсең, мына өзүнчө эле бир башкача муздак болуп, баары сон болуп турат. Нарашкалар барбы, жокпу бунун? Ушул боюнча? Нарашкалары жок экен, мына ушул боюнча экен. Андан кийинки 2017-жылы чыгарылган, 133-, коробка автомат, бул дагы 12 000 доллар. Номер телефондору ошол эле номерлер. 5 унаа баары бир кишиге карайт, бир эле номерде. Бул да 2017-жылы чыгарылган, коробка автомат, 133-, 12 000 доллар. Арткы көрүнүштөрүнөн бир катар сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Бунун кошумчасы бар экен го. Бул эмне, жөн элеби? Багажник ичиге. А, ичинде багажник, багаждар, мына ушундай кошумча багаждары да бар экен. Нерселерди салып койсо болот экен. Бул дагы 2008-жылы чыгарылган, 126- мотор турат экен бул жерде. Бунун баасын канча деп атасыздар? Бунун баасын ошол көрсөткөн номерлерге чалып сүйлөшөсүздөр. Наращкасы бар экен. Төрт унаа болду. Мына бешинчи унааны сиздерге көрсөтөйлү. Интеркулер дейт. 2005-жылы чыгарылган. Мунун баасын дагы ошол агабызга чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот экен. Унаанын көрүнүшү жакшы. Мунун номери жок экен го. Номери эски номер. Номер? Эски номер. Эски номер бар экен, жакшы. Портерлердин акыркысын сиздерге көрсөтө турган болсок, бул экинчи кузовдогу, баасын 500 деп турат экен. Арткы наращкалар барбы, борттор? Ушул эле боюнча, келген боюнча. Жаңы, свежий келген экен бул дагы. 2006-жылы чыгарылган. Номер телефондор 755 49 21 79 номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Ички көрүнүштөрү дагы мына ушундай жакшы көрүнүштө экен. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен чогуу эми Портер унааларын көрүп чыктык. Эми лаболордон көрө турган болсок, 2015-жылы чыгарылган, номер телефондору сатуучусу жанында жок экен. Кыскасынан мына кийинкинин баасын жазып тур. Мен сиздерге баасы барынан жана сатуучусу барларынан көрсөтүп өтөйүн. 96-жылы чыгарылган, баасы 170 000 деп жазылып турат. Жаккан болсо чаласыздар, байланышасыздар. Баасын келсеңиздер болот. Узунунан экен, бир аз көрүп турасыздар. Лабо унаалары бүгүнкү күндө жакшы эле келиптир. Андан кийинкисин көрө турган болсок, свежий перегон газ турат экен. 2015-жылы чыгарылган, сатуучусу азыр жанында турду эле. Баасын дагы сурап коебуз. Сатуучусун биз таппай калдык, жаныбызда турду эле, басып кетип калыптыр. Баасын 400 000 деп айтып жатат экен. Четинен сиздерге сатуучусу барларынан сүйлөшүп көрөлү. Ассаламу алейкум. Сиздерденби? Канча деп атасыздар? 300 000. Жылы кайсы? 2004. 2004-жылы чыгарылган, баасын 300 000. Газбы, бензинби? Газ турат, э? Арткы наращкалар барбы? Бар. Үйдө наращкалар бар экен. Борт узунураак экен. Узунунан. Номер телефонуңузду айтып кетиңиз анда. Телефон жок, телефон tutmayman. Сизди каяктан кантип табабыз анан? Ха, ушундай агаларыбыз дагы бар экен. Номер телефондору жок экен. Телефон иштетпей жатат экен. Андан кийинки срочно продаю или меняю дейт. Варианттары бар экен. Менимче, 2010-жылы чыгарылган, номер телефондор, состояниясы жакшы көрүнүп турат. Сиздерден эмес да бул? Сизденби? Канча деп атасыз буну? 290. 290 000. Мына ушундай жакшы бааны айтып турат экен. Борттор барбы арты, наращка? Ушул эле боюнча. Ушул эле боюнча экен, свежий келген боюнча. Кандай варианттар бар? Япошкага болсо, жеңил автоунаа япошкаларга болсо алмашуу жолдору бар. Разницасын беребиз, болор. Разницасы сүйлөшүп, келишип алсаңыздар болот экен. Андан кийинкисин сиздерге көрсөтө турган болсок, баасын жазыптыр эки жарым. Бул жагы канча экен? Менимче, 250 000 го дейм. 99-жылы чыгарылган экен, бул жерде көрүп атат. Сиздерге бул жагынан көрсөтүп турайынчы, ал жагынан көрө берсин. Сиздерге жакшылап баасын айтып кетебиз. Бул кимдер экен? Жанында сатуучусу жок экен, бул агаларыбыз дагы көрүп атат экен кызыгып. Свежий окшойт, а? Жок. Көкпү? Көктү канча деп атасыз? 400 000. Биринчи көрсөтүп кеттик, баасын 400 000 деген. Буну менимче 250 000 деп жазганмы же, түшүнүксүз болуп калыптыр бир аз. 250 болуш керек. Дамас унаасы, жанында сатуучусу жок. Номер телефондорун гана көрсөтүп кетейин. Андан кийинки мына ушундай жакшына аккуратный болгон тенттер менен экен. ГАЗ Лабо унаасы 2013 жылы чыгарылган. Номер телефондар азыр, сатуучусу менимче артында отурат окшойт. Көлөкө жерде көлөкөлөп отурат экен. Сүйлөшүп көрөйлү сатуучу менен. Ассалам алейкум, сиздерденби бул? 330 миңге алган атым бар. Бул агаларыбыздан эмес экен. Жанында тургандар угуп калган экен, баасын 350 000 деп айтып жатат экен. Супер Лабо. Лабо унаалардан өтүп, бул жакта дагы өзгөчө унаалар десек дагы болот. Жүк ташуучу унаалар, Спринтер унаалары. Биринчиси 2,2 объем экен, Сидай, 2000 жылы чыгарылган, баасын 650 000 деп турабы, жазылып турат. Мен сиздерге номер телефондорун жакын барып көрсөтүп кетейин. Сатуучусу да жанында экен, 600 000 деп бизге айтып кетти. Арткы көрүнүштөрү, борттору, нарышкалары аябай бийик экен, мына ушундай сплошной болгон. Ички көрүнүштөрүнөн да бир катар көрүп өтөйлү. Коробка механика. Пробеги, замокду ачыш керек экен, анан көрүнөт экен. Өзү подъем канча экен муну берген? Арткы дөңгөлөктөрү эки дөңгөлөк экен. Борттун узундугу канча болуп калат экен? 4,25. 2,10 туурасы. Мерседес Спринтер бортовой унаасындагы көрөбүз. 96 жылы чыгарылган, 2,9 объем, баасын 550 000 деп коюптур. Номер телефондору 222 55 83 83 номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Бул дагы эки дөңгөлөктүү, арты. Простой мотор турат. Көрүнүштөрү аябай жакшы. Ал эми Портер унаалары кийинки катарда да турат экен. Мына ушул катардан дагы көрүп өтөлү. Ассаламу алейкум. Көрсөтүп койсок болору? Мына кийинкисин өтөрөйлү. Менимче азыр сүйлөшүп жатышат. Андан кийинки Портерди 2007 жылы чыгарылган, баасын 350 000 деп жазып коюптур. Сырткы көрүнүштөрү мындай, биринчи кузовдогу кабинасын сиздерге белгилеп айтып кетели. Андан кийинки мындай Портер экинчи кузовдогу унааны көрө турган болсок, сатуучусу жанында отурат. Ассаламу алейкум. Көрсөтүп койсок болобу? 2010 жылы чыгарылган экен. Номер телефондор. Баасын канча деп атасыз? Баасын 600 000 сурап турат экен. Свежий перегон. 126 мотор турат экен. Жаккан болсо чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот, урматтуу көрүүчүлөр. Hyundai Porter биринчи кузовтогуну көрөбүз. 2002 жылы чыгарылган. Номер телефондорун көрүңүздөр, номерлери. Баасын канча деп атасыз? 400 000. Баасы 400 000. Сиздерге мына ушул жерден айырмаларынан көрсөтүп коелу. Борту бир аз узун келет булар. Ички көрүнүштөрү да жакшы. 364 000 километр жүргөн экен. Андан кийинки Портер унааны көрөлүчү, сатуучулары дагы жанында экен. Ассаламу алейкум. Канчада атасыздар? Жанында сатуучусу басып кеткен экен. Баасын 380 000 деп атат экен. Азыр көрүүчүлөр да бар экен. 2000 жылы чыгарылган. Кызыгып көрүп жатышат азыр. Номерин көрүңүздөр. Чал байланышып сүйлөшүп, балким алып каларсыз. 2009 жылы чыгарылган Hyundai Porter экинчи кузов, 126 мотор турат экен. Сиздеби бул? Жок, мен эмес. Сатуучусу жанында жок экен. Булчу? Шуну турабыз, ким канча эмне деп атат? Сиз дагы күтүп атасыз. Сатуучусу жанында жок экен, а? Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына ошентип биз сиздерге жүк ташуучу унаалардын баарын көрсөткөнгө аракет кылдык. Сиздер үчүн дагы кайсы унаалар кызык болуп жатат, комментарийге албетте жазып өтүңүздөр. Эми сиздер менен чогуу биз жеңил автоунааларга дагы өтүп, ошол жактан дагы сиздерге чогуу тең бөлүшүп көргөнгө аракет кылабыз. Бизден алыстабаңыздар.